Кыргызстан анти кембагал болгон жок. Кыргызстан сизге окшоп мыйзамды билбеген жетекчилердин айынан кембагал болгон. Инвесторлар кесел амана кыйсытып койгондон уксаңыз, болбойт. тебелетип тепсетип койгондун айынан Кыргызстан кембагал болот. Мына азыр Кайра ордуна кайтарсын могу жердин бардыгын. Анан жана айып пулдарын бүт бардыгын комиссия чечим чыгарып, ар бир эме өзүнүн айып пулун салсын. Мыйзам чегип. Перула осумдуги 3 yıl 4 yılda osуп çıkar. Ошондо 200-300 адам ошону жыйынтырган. Аш эки оону чечмелеп берчи. Сен Фирула эле Фиру, сен экологсуң. Перула ошондо. Биологсуң. Аш эки оону чечмелеп берчи мага. Ошонун структурасын чечмелеп берчи, анан мен сага ишенейин, Фирула 4 жылда өсөт деген. Отуруп, мен сизден сураган жокмун. Мен сизден сураган жок. Кимдин жери айыл өкмөт баш? Бул Аланаров айыл өкмөтүнүн жери. Жери. Мунагу жердин категориясы эмне деп аталат? Ушул жердин категориясы. Айыл чарба багытындагы жерби? Айыл чарба багытындагы кайракы жер. Туурабы? Ким уруксат берди мунагу үйлөрдү коюп, мунун кышы менен от жагып, гүлдөрдү таштап, моунун бардыгын жасаганга, контейнерди алып келип орнотконго кимден уруксат алдыңар? Канаке, мамлекеттик органдардын уруксаты кана. Муну силер жердин категориясын бузуп атпайсыңар. Мына мыйзам бузуу каерден башталган? Силердин бул жерге алып келип контейнер койгонго, башка кылганга, даараткананы орнотконго бир дагы мыйзам боюнча акыңыздар жок. Бул жер айыл чарба багытындагы кайракы жер. Мыйзам боюнча. Силер жердин категориясын өзгөртүп салып атпайсыңарбы? Биз эмнеге чырылдап атабыз? Бардыгын мыйзамдаштырып коюп алып, анан кийин жазаш керек деп атабыз. Мынагулар эмнеге коюлган контейнерлер? Жүрүңүздөрчү каягында канаке? Жүрүңүз. адам барбы азамат? İçinde bir kuhnya, bu yerde adam yaşaydı. Bunun içinde adamlar yaşaydı. Buna kuhnyası, su çıkanı vardı mı ne tarafında? Bunun komutasında da bir yerde adam yaşaydı. Eğer de 2021 yıldan başlap uşul yerге ruhsat verilgen bolsa, buna 1,5 yılga jakындап баратат, bu yerde adamlar yaşaydı. Kadinki değil. Бирок ким жашайт, кантип жашайт, райондук ички иштер бөлүмүндө барбы каттоодо? Канаке эме? Проводун ким старшыйыңар? Айланар. Мына жерде кимдер жашайт? Кимдер келип иштеп атат? Бул жерге 2021 жылдын август айларында Афганистандын 9 жараны келип, Ош областына учетко туруп, ошол жерден дарап келишип 3 ай туруш кайра кетишкен. Ол боюнча такта бардыгын 10 бөлүмгө бергенбиз. Тараган айыл ошол астык ички иштер бөлүмүнө бергенбиз. Эми маселе, эми суроо. 9 жаран келип атат. Эгебизде бир нерсе. Кимдерден текшерттиңиздер? Булар эмнени эгип атат? Эмненин негизинде келип атат? Мыйзамдуу келип атабы? Кайсы кагаздын негизинде? Экологиянын кагазы кайда? Мамлекеттик органдардын уруксаты кайда деген маселе көтөрүлдүбү? Ал убакта дары чөбү келе эле. Алар биринчи келип жер кыртышын көрөбүз деп келип. Жок, жер кыртышын көргөнгө Кыргызстандын жерин, Афганистандын жараны эч кандай кагазы жок, кирүүгө уруксат берилеби? Жок. Кантип анан кийин киргизип койдуңуздар? Эмне себептен? Эгерде дарысы келе элек болсо, чөбү келе элек болсо, кагазы келе элек болсо, документи келе элек болсо, биз жөн эле учетко коюп эле анан учетты эле сактап койбойбуз да, туурабы? Ички иштер башкармалыгынын ички иштер органдарынын негизги милдети кылмыштуулукту алдын алуу. Болгон кылмышты иликтөө эмес, кылмыштуулуктун алдын алуу, туурабы? Биз кылмышкерлер, мүмкүн алар кылмышкерлерлер. Ким кепилдик берет? Сиз деле кепилдик бере албайсыздар, туурабы? Келип эмнени экти, эмнени койду? Мына маселе ушунда болуп атпайбы? Эч ким текшерген эмес да. Мына бул жерге келип аткан инвестордун ким экенин, ал кайсы документтин негизинде келип атат, эмненин негизинде келип атат, эч ким текшерген эмес. Эмне десе Нурбаев айтты, бул. Нурбаев алып келди. Бүт ошонун негизинде иш болуш керек. Мына Нурбаев деген бул Алиянаровдун ханы эмес да, бии эмес да. Бу жерде деген Кыргыз Республикасынын мыйзамы бар да. Алиянаровдун Нурбаев ошо Кыргыз Республикасынын 6 миллиондон ашык жаранынын бирөөсү гана болгону өкмөт тарабынан ага ошол убакта айыл өкмөт деген гана статус берилген, башчысы деген, туурабы? Башка эч ким билбейт. Ким келип атат бу жерге, ким отуруп атат, ким эмнени карап атат. Ага жергиликтүү бийликтин ушул ички иштер башкармалыгынын жиберилген атайын өкүлү катары сиз жоопкерсиз, түздөнүз. Ким келип атат, кантип атат, эмне кылып атат? Мына жерге келсеңиз деле сиздин сураганга укугуңуз бар. Келип туруп, могу контейнерди ким койду? Эмненин негизинде койду? Кайсы документтин негизинде? Кана бергилечи деп, кайсы документтин негизинде койдуңар? Ким уруксат берди деген эме бар. Архитектура келди.
уруксат барбы мына нерсе? Жок. Туурабы? Мыйзам бузулуп атабы? Группа түрүндө бузулуп атабы? Бул мындай алганда өзүм билем, өзүмдү өтүрүмдү төргө илем. Башка карапайым элиң башкаң эч ким эмессиң. Мына мен келип айттым, ушул жерге коюлат, ушул жерге себилет, ушул жерге эгилет. Болду. Мен киргиздим. Бүт. Андай болбош керек. Ошон үчүн айыл өкмөтүнө район бүт бардыгын тазалагыла. Мынагынын бүт бардыгы кетиш керек. Мынагы жер айыл чарба багытында болуп пайдаланганга калыш керек. Мынау казылган топурак, алдагы казылган топурак, алдагы мына кышы менен жагып аткан, алдагы эменин тиги көмүрдөн чыккан алдагы гүлдүн бүт бардыгын мыйзамдуу түрдө экология, экотех инспекция айып пулун салып, толугу менен айып пулу Кыргызстандын эмесине эсебине төлөнүш керек, бюджетине. Мунун бардыгы чыгарылыш керек. Анан барып булар компания эгер ошончолук абийирдүү, ошончолук Кудай алдында жүрөктөрү ак компания инвестор болсо, башынан баштап мыйзамдуу келсин. Коомдук укугуна өтсүн элге келип. Жаратылышты коргоо агенттигинен барып уруксатын алсын. Саламаттыкты сактоо министрлигинин тиешелүү бөлүмдөрүнөн, департамент башкаларынан бардыгынан уруксат кагазын алсын. Ушуну эккенге болот. Ушул адамга зыян келтирбейт. Ушул ушуну эксе эртең ушул жердеги жердин кыртышы бузулбайт деп бардык тараптан уруксатын бергенден кийин ушул жерге үй салганга уруксат, контейнер орнотконго деп райондук деңгээлде мамлекеттик органдардан уруксат алгандан кийин мыйзамдуу түрдө келип иштесин. Биз эки колдоп, эки буттап колдойбуз. Анан бүгүнкүдөй айылга зыяны тийбейт. бүт ал бардыгы эмеге алыныш керек. Бүт бардык тарап алыныш керек. Тиги ийгиликтөөгөчү. Бул Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында жазылган. Биз мыйзамдуу мамлекетте жашайбыз да, өзүм билемдик мамлекетте жашабайбыз да. Мен каалаганымды кылып келип коем деген. Ошон үчүн мына жана комиссиянын чечимине муну да киргизиш керек. Башынан баштап жанагы коомдук укугунун өтпөгөндүгү, айлана чөйрөгө болгон таасирди изилденбегендиги бүт бардыгы. Саламаттык сактоо министрлигинин уруксаты эч кандай жоктугу буга. Бул ферула деген эмне? Кандай нерсе? Адамга зыяны тийеби? Эгерде ушул жерге эге турган болсок, адамдарга зыяны тийбейби? Жер кыртышын бузбайбы? Бүт бардыгы иликтенгенден кийин анан булар келип мыйзамдуу иштей берсин. Эч ким эч нерсе дебейт. Салыгын төлөсүн, жумуш орун түзүп берсин. Мына 200 киши, мен жаңы эле протоколун окудум, мош тиги жерде барыңар бар, жогуңар бар. 200 киши жумуш орду менен камсыз болот деп атат. 200 адам. Бүгүн мына биз келип көрүп атабыз, 2 адам иштеп атат экен. Мына бул аксакал, мына бирөөсү дагы бирөө, 2 адам. Ай бирөөсү айтып атат, 200 киши булар бутуна тургандан кийин анан 200 киши иштейт деп айтылган. Каерде жазылып турат ошол келишимдин кана жан замайлы. Келишимдин кайрында жазылып турат ошол 2 жылдан кийин, же 3 жылдан кийин, же 4 жылдан кийин булар бутуна тургандан кийин анан 200 киши камсыз болот деп кайрында жазылып турат. Ферула өсүмдүгү 3-4 жылда өсүп чыккан. Ошондо 200-300 адам ошону жыйынтырган. H2 onu чечмелеп берчи. Сен ферула эле феру, сен экологсуң. Ферула ошондо. Биологсуң. H2 onu чечмелеп берчи мага. Ошонун структурасын чечмелеп берчи, анан мен сага ишенейин, ферула 4 жылда өсөт деген. Ошо интернетте жазылган, китебеде жазылган. Интернетке мен сага интернетке жомокту чыгарып берем, мен сага жазып тур. Сен айыл өкмөттүн орун басарысың да. Сен айыл өкмөтүңдүн кызыкчылыгын карабайсыңбы? Мына жердин, мына элдин кызыкчылыгын карабайсыңбы? Элдин кызыкчылыгы ишкерден коргойбуз. Кантип мыйзамсыз? Жок, мыйзамдуу. Мына мыйзамдуубу? Мыйзамдуу коргойбуз. Эndi Мына мыйзамдуу. Коюп кетишти. Муну. Ошерге орнотуп кетишти. Бирок эndi буну түшүнүктүү тууганым, сен H2 onu билбегенден кийин анан биология жөнүндө, ферула жөнүндө сүйлөбөй эле кой, болду. Макулбу? Азыр эми маселе ушундай. Мына ар ким келип алып ар кандай сөз айтып атпан, тиги типтир, анан кийин тиги Нурбаевка барып эрегишип атат, антип атат, мынтип атат экен. Мен эч кандай эрегишимде, мен ал кишини тааныбайм да. Көргөм, айыл өкмөт болуп иштеп жүргөндө бир жолу көргөм. Мынтип бет маңдай отурганбыз. Башка эч нерсе болгон. Мен ага аласам да жок, бересем да. Кызыкчылыгым дагы жок. Биз Ош облусундагы элдин кызыкчылыгын коргойбуз деп келгенбиз. Мен ошонун натыйжасында губернатордун тапшырмасы менен келдим. Биз ушул териштирүүнү жүргүзүп атабыз. Териштирүүнүн жүрүшүндө мына мыйзам бузуулардын бардыгын көрүп атасыңар. Архитектура бүт эмеңерди, жыйынтыгыңар, чечимдердин бардыгын чыгаргыла. Айыл чарба райондук департамент. Мына жердин толугу менен канча гектар касылган, канча топурак кетти, эмне болду, жер кыртышы кандай болуп бузулду, бүт аныктап туруп, анан эмеге жөнөтсүн. Тиги айыл чарба министринин департаментине.
толук айып пулдардын бардыгын төлөш керек. Андан кийин гана иш алып барат. Жашап кетти. Жашап эле кетишти. Жок, бүгүн дагы жашайт. Участковый. Бүгүнкү күндө дагы мына жерде чет өлкөлүк жарандар жашайт. Мына бул кишинин сөзү бүгүн Жалал-Абадка кетишти деп атат. Мынанын ичинде рес жакында эле кеткен. Рес. Мына ел тургундары билет, мына Акимдин орун басары. Рес каякта? Келсең рес. Açık görüş gerek mi? Açık görüş керек. Жакында эле кеткен. Буга ким уруксат берген? Электр энергиясын тартып келүү деп атпайбы? Полностью электр энергиясын тартып келип бергиш кылабыз да. Рес кантип уруксат берип атасыңар? Электр энергия ичиндечи? Ким айтты? Канаке. Жолу ишlemesi böyle. Bir de izgeme şudek. Bir kadar beri de geç bana yemeğe bir. Şimdi yakınıya tap geliştirelim kıyım olsa verir mi? Ага, кондиционер эмен Böyle az yemeğe. Az bir şeyden bir 10 gektir bölüp berin de төлөйм мисалы үчүн. Мына 10 гектар. Мына тирүү адам иштейт. Мынакей. 7 жыл тоюп күдүк, 300 Эми бүгүн 600. тоюп күдүк. Мына булар 7 жыл иштетип, акчасын төгөт. А протоколдордун бүт бардыгында пайдаланылбаган жерди деп жазып атат. Айыл өкмөтүнүн токтомунда дагы, айылдык кеңештин протоколунда дагы бардыгында пайдаланылбаган жерди, жөн эле жаткан жерди деп берип атат. А бул кишилер деген бул жерди өздөштүрдү да. Biz bu yedi Taşın terdi. var yolu terdi. Nasıl garaja geldirdik buna. Anан иштет. Эми Polis бүгүн bakanından деле, beri. бүгүн деле мына 600 сомдон берип койсок, Versin 600 150 миңден көп акчаны биз эме Hektarın her bir adamga ölçüp versin. Анан ошондой эл дагы өзүн өзү багып атпайбы үй бүлөнү, туурабы? Ооба. Үй бүлөсүн багып атпайбы. Үй бүлө багылат. Чарбаларыбыз багылат bu жерде. 100 сомдон алабыз атат. Бере аласыңарбы? Жерди мисалы арендага, мынакей арендага. Мына 10 гектар берсин, мен 600 десе 600 сомдон төлөп берем деп атат. Мына төлөп берем, мына төлөп берем. Мисалы, мына төлөп берем дейт. Мисалы, биз берсек 150 миң сомдон дагы көп акча түшүп атпайбы жылына, туурабы? Анан биз булардын бу киши жерексе, бу кишинин 5 баласы бар, бу кишинин 3 баласы бар, бу кишинин 10 баласы бар. Биз кыргыз жарандары үй бүлөнү багып атпайбызбы? Ошондо биз менин жерим, сенин жериң болуп кырылышпай эле. Монтип мыйзам бузуп бардыгын каспай эле, мынаны талкалабай эле. Кыргыз жарандарына берип, кыргыз жарандары менен багып атпайбыз. Ошону маслаткан места биз менен келип 500 сом берип алып. Инвестор кыргыз жарандарына, кыргыз жерине көбүрөөк пайда алып келсе, бу жердеги жарандарга караганда анда пайда. Бул сонун пайда, ага рахмат айтышыбыз керек. Бирок андай болбогондон кийин андай инвесторду кармап эмне кереги бар? 1 жылдык арендасын жарым жылга кечиктирип, ана сөз болуп эртең келет экен кокуй дегенде чуркап келип төгө койгондун кимге кереги бар? Меморандумда келишкен 210 миң сом соц пакетин төкпөгөндүгүнүн кимге кереги бар? Анда ал инвестордун кимге кереги бар? Эл пайдасын көрбөсө. Мына бу киши айлык алат экен, тиги киши Сапар деген аке. Ал айлык алат экен, бүттү 2 киши. А биз канча кишини багып атабыз мисалы? Анда деген айыл өкмөт силер чыгып туруп, силер айыл өкмөт чыгып туруп, анда бул маселени көтөрүшүңөр керек. Жердин арендасын 500 сом эмес 1000 сом кылыш керек анда инвесторго. Ооба дем, жатпаса неме 1000 сом кылып туруп көтөрүш керек. Ona göre özünüzün yer Жанагы соц пайдаланган пакетти жакшы. 210 миң эмес, андан дагы өйдө көтөрүш керек, чыгып сүйлөшүш керек. Анан кийин барып анан иш болот. Алматы чыкты. Айыл Канча болду иштегениңиз? 40 yıl oldu. 40 жыл аке. 40 жыл болду. Buralar jakşıkan. Туура. Анан Birinci yolu бул киши 40 жыл иштесе өзүнүн мыйзамдуу аткара турган эмеси бар. Бүгүнкү күндө мыйзамдуу жердин бардыгын казып туруп, монун жер кытышын талкалап. Bu birinci görüşüm. Tuğrusu. Мен сиздин көрүшүңүздү сураган жок. Tuğraşı неправильно tuğra. Мыйзам бузулуп атабы? Мыйзам бузулат. Кыргыз Республиканын жер кодекси бузулуп атабы? Bu tuğra. Жер пайдалануу мыйзамы бузулуп атабы? Buzulata. Ekim bir tamam bular. Мына аке, бул биринчи маселе. Эми экинчи маселе. Мынагы жер айыл чарба категориясындагы кайрак жер, Hayrak. айыл чарба категориясында. Мындай нерсени салганга мыйзамдуу. Мына жердин бузулганын көрдүңүз да, мына. Шагыл жатат, уксаңыз, шагыл жатат, гүл жатат, башка жатат. Мынын бардыгын орнотуп, мына жерди көтөрүп, мына казып, ушул жерди айыл чарба багы категориясындагы жерди ушундайга пайдаланганга мыйзам уруксат береби Кыргыз Республикасы? Emin aga beton kuymagan bolsa ruhsat var. Каяктан? Beton kuymagan. Бетону жок эле, бетон. Vakti bu
Betonu жок эле, betonu жок эле. Buzганга уруксатпы, категория. Ben buzul hiç kança buzulgan yok da bu. Шагылдым бар. Sonra çünkü tuzlap alıp koysa bolat diyeyim bu. Buna vekaristine Мыйзам жол береби? beriş gerek. Жок, мыйзам жол береби? Biton kıyılmagan da. Buyurgan, Азыр мына инвестор келди, а? Бу жерде 5-6 адамга ушунчалык болду. Эртең мына мөмө бергенден кийин, ошончо Kırgızistan nimaga kambag'al bo'ladi? Senga o'xshagan, menga o'xshagan investorlar kelib Siz ulutturma bitta суроо sizge. Азыр мөмө берилек ушунча болуп атат, а? Мөмө берип адамдар иштегенде будан кужа мусур болот да, сиз түшүнсөңүз бир нерсе. bunu beret. Кыргызстан Кыргызстан антип кембагал болгон жок. Кыргызстан сизге окшоп мыйзамды билбеген жетекчилердин айынан кембагал болгон. Bana investorlar keseli bana yakın kıyıksatı койгондордун уксаңыз, болбойт. тебелетип тепсетип койгондун айынан Кыргызстан кембагал болуп атат. Buna hazır men oşu boyunca buna Kazakistan'da var eken, Özbekistan'da var eken başı. Fenomen ekken. Канаке кагаз? Кайда? Кана кагаз? Ya kagaz yok, men hazır men işim Сиз жұмыс кимсиз, кагазыңыз жок айта турган. Ya yemin hazır. Казакстан, Өзбекстанды тимеле койгулачы? Ким билет? Биздин өзүбүздүн армандын маселесин чечели айнанайын. Мura sakılar, köylep koydun, etip koydun, toparlap bir öyle asıl örmez. Бардыгын кантип алып чыгып кетет, эмне алып чыгып кетет? Men iş başlaganımda 3 ay oldu. Ben turistler kelmeyen bugün gördüm siz bilen çok gelip. Ben bugünden başlap durup siz tur ettiniz. Elde köygösü de var. Men kerekli kağızlardı bugünden dayardap durup bu mizamga jatkızıp durup sizge atçot berem bu boyunca. Көтөргүлө барды. Kerekli zaynalar boyunca, departamenti boyunca bir taktap durup mizamdusunu karap durup kerekli ucularga katılan kayırılıp durup anın rezultatını çıkarabız. Кайра ордуна кайтарсын могу жердин бардыгын. Анан жана айып пулдарын бүт бардыгын комиссия чечим чыгарып, ар бир эме өзүнүн айып пулун салсын. Мыйзам чеги. Маданият үйүнө түшөбүз, э? Айылдагы жанагы жеке менчикке берилип кеткен маданият. Madaniyat yaptım Şiveni'de cennet var mı? Швейцар жолдун боюндабы?